Мындай арызды башка министрге дагы бул сабак болуш керек. Ал хотя бы реальный иштер менен иштейт. Активисттерди мындай издебей, урулукту карайт, ошол эле ала качууну карайт. Сабак болбосо анда, конечно, мындай сөз менен кала берет да. Ошондуктан Улан Омоканович, арызды жазасызбы? Мен сизге акыркы суроону берейинчи ушуну. Качан жазасыз? Биз териштирели кимдин кайерде күнөөсү бар экен, ошого жараша болот да. Чечим чыгарабыз. Жок, сиз өзүңүз айтпадыңызбы? Моралдык жоопкерчиликти сезип атам, ал атам. Биз сезебиз, ар бир Кыргызстандын жараны үчүн биз жоопкерчиликтүүбүз. Биздин кызматкерлердин жоопкерчилигин карап келели, анан ошондон эле чечим. Бүгүн элге чыкпай, биринчи жолу депутаттарга келбей, менимче до конца мындай жакшы мындай жоопкерчиликти сезбей жатасыз да? Мен командировкадан келип, башка жумуштар менен алек болуп, андан кийин чакырылгандан кийин келдим. Буга чейин дагы чогулушум бар болчу, өкмөттө ал жерге дагы катышып, анан кийин бул жака келдим. İş сапарда болосузбу, сиз көзөмөлдө круглосуточно кылыш керексиңер да? Көзөмөлдө кылып атабыз баарын карап. Эми сиз кетпейм деп атасыз. Азыр биз токтомду чыгарбасак, бул коомчулукта жөн эле токтолбойт да. Мен президентке дагы кайрылам да. Президент дагы ойлобосун, мындай жөн эле бүгүн сөз менен калып кетет, кете берет деп. Андай болбойт. Же министр кетет, же таптакыр президент менен бүт бары кетет да. Ушундай биз бара берсек. Ошондуктан, урматтуу депутаттар, кайрылат элем, токтомду чыгаралы. Чараны көрсөтүш керекпиз. Рахмат. Айзада Канатбекованын ишин жеке көзөмөлү маалам. Бул иш аягына чыгарылышы зарыл жана жазасы сөзсүз болот. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров өзүнүн Facebook баракчасы аркылуу айтты. Мамлекет башчысы кыз ала качуу, зордоп кармоо менен аларды эркине койбой никеге турууга мажбурлоо ар дайым трагедияга алып келерин белгилеген. Айзада Канатбекованын ала качылгандыгы жана анын өлүмү жөнүндө кабарды терең кайгыруу менен кабыл алдым. Коомубузда кыздарды мажбурлап никеге тургузуу дагы деле болуп жатканы кабыл алынгыс көрүнүш. Айзаданын башына келген окуя анын үй бүлөсү үчүн гана эмес, биздин жалпы мамлекетибиз үчүн чоң трагедия. Ала качууга жана жарандарды күч менен кармоого залым кошкондор үчүн кечирим жок. Айзада Канатбекованы ала качып, ага ушунчалык ырайымсыз мамиле кылган кайгылуу окуя тарыхта ала качуунун акыркысы болушу керек, деди Жапаров. Президент кыз ала качуу аракеттерин көрүп калган Кыргызстандын бардык жарандарын кайдыгер болбоого чакырды. Мамлекет башчысы Айзада Канатбекованын үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтты. Белиңиздерди бекем бууңуздар, бул каргашалуу окуяга түздөн түз катышкандар мыйзам чегинде катуу жазаланат, деди ал. Өкмөт үйүнүн алдындагы митингде чыр чыкты. Бүгүн 8-апрелде Ички иштер министрлигинин имаратынын жанында, андан кийин өкмөт үйүнүн алдында Айзаданын өлүмүнө байланыштуу митинг өттү. 27 жаштагы Айзада Канатбекова 5-апрелде эртең менен Бишкек шаарынын Медеров менен Тыныстанов көчөлөрүнүн кесилишине нуурдалган. Жигиттер аны кызыл түстөгү Honda Civic унаасына салып кетишкен. Эки күндөн кийин анын жана аны уурдап кеткен Замирбек Теңизбаевдин сөөгү ошол унаадан Бишкектин түштүк тарабындагы чоң таш жана Арашан айылдарынын ортосундагы талаадан табылган. Алдын ала маалыматтар боюнча Замирбек кызды футболка менен муунтуп, андан соң өзүн өзү өлтүргөн. Алардын сөөгүн эки күндөн кийин жергиликтүү койчу тапкан. Кыздын өлүмү резонанс жаратып, социалдык тармактарда Ички иштер министрлигинин имаратынын жанында тынчтык митингин өткөрүүгө чакырган билдирүүлөр таратылган. Өкмөт үйүнүн алдындагы митингде жыр чыкты. Митингге келген аялдардын тобу ЛГБТнын өкүлдөрү Айзаданын өлүмүн пайдаланбасын деп айтышкан. Митингчилер аларды чагымчылдар деп атап, милиционерлерге аялдарды алып кетүүнү талап кылышкан. Учурда митингдин катышуучулары тарады. Булак Баракел. Ошо өлтүр, өлтүргөндөрдү. Айдан багыла. Айдан багыла. Мыйзамдуу жол менен чечилет. Айдан багыла.
Özünler LGBT, özünler LGBT. Ала качкан киши кызымды аңдып жүрчү экен дейт Айзаданын апасы. Киши колдуу болгон Айзада Канатбекованын апасы Назгүл Шакенова кызын ала качкан күнү эле түшкөн маал Бишкектин 1-май райондук милициясына арыз жазганын журналисттерге айтты. Ал милиция убагында кыймылдабай койгонуна нааразы болууда. Айзада саат 6:00 өтүп калганда сиңдиме телефон чалып, бактыгүл эже, мен келе жатам, тиги бала менен сүйлөштүм. Ош тарапка кетип бара жатканбыз, бирок кайра бурулуп, Карабалта жакка жетип калдык. Бишкекке бет алдык, азыр барам дептир. Тиги бала менен сүйлөшүптүр десе, ал сыртка чыгып кетти деп койду. Бирок бошайман болуп кыйкырып сүйлөгөн экен. Ошол бойдон байланыш үзүлүп кетиптир деди апасы. Шакенованын айтымында кызы ал адам менен интернет аркылуу таанышкан, бирок кыз жигиттик мамилеси болгон эмес. Ал бала колун сураганын, бирок кызым жок деп койгонун билем. Ал кишине жакындан тааныбасам, мага кереги жок деп айткан. Мага мунусун билдирген эмес, бирок акыркы айларда артынан аңдып, "Меники болбосоң, апаңды бычак менен саям" деп айтканын курбуларына айтыптыр. Негизи өз окуусун жакшы бүтүп түз жүргөн кыз болчу. Бир нече чет тилди билчү. Жакында Түркияга барып иштеп келейин деп камынып жаткан деди апасы. Ата-энеси ажырашып кеткен Айзада Канатбекованын өлүмүнө шектүү жаран тууралуу фактылар. Супер КЖ порталы 27 жаштагы Айзада Канатбекованы ала качып барып, аны муунту өлтүрүп, андан соң өзүн өлтүргөнгө шектүү жаран тууралуу маалымат топтоду. Замирбек Теңизбаев 1985 жылы 22 апрелде Ош облусуна караштуу Алай районунда төрөлгөн. Өздүк булактардын маалыматына ылайык, баланын ата-энеси ажырашып кеткен. Ошол себептүү анын апасы Орусиянын Москва шаарында жашайт. Ал эми Бишкек шаардык милициясынын маалыматына караганда, ал буга чейин 3 ирет соттолгон. 2008 жылы Орусиянын Киров райондук соту тарабынан уурлук беренесинин негизинде 3 айга эркинен ажыратылган. 2009 жылы 26 ноябрда Орусиянын Железнодорожный райондук соту тоноо беренеси боюнча 2 жылга камакка алуу чечимин чыгарган. 2011 жылы 10 июнда эркиндикке чыккан. 2012 жылы 10 июлда Зеленоградск райондук соту тарабынан каракчылык опузалуу жасаган кылмышынын негизинде жазага тартуу беренелери боюнча 5 жыл 6 айга камакка алынган. 2017 жылдын 29 июнунда жаза мөөнөтүн өтүп бүтүп, Кыргыз өлкөсүнө депортацияланган. 2020 жылдын 30 июнунан тарта Замирбек Теңизбаевке Орусиянын аймагына кирүүгө тыюу салынган. Айзада Канатбекова Кыргыз-Түрк Манас университетин спорт факультетин 2020 жылы аяктаган. 27 жаштагы Айзада акыркы сапарга узатылды. Бүгүн 8 апрелде Балыкчы шаарында 27 жаштагы Айзаданын сөөгү жерге берилди. Маркумду акыркы сапарга узатуу зыйнатына Айзаданын жакындары, туугандары, жергиликтүү бийликтин, укук коргоо органдарынын өкүлдөрү, облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Канат Жумагазиев жана башкалар катышты. Маалым болгондой, Айзада Таята тайынесинин колунда өскөн. Айзаданын атасы менен апасы ажырашып кетишкен. Бул жакта Таята тайынесинин колунда өскөн. Аябай жакшы, тартиптүү кыз болчу. Жароокер, жоош, сыйчыл эле деди маркумдун кошуналары.
Милиция кызматкерлери Айзада Канатбекованы уурдого шектүү делген дагы бир жаранды кармашты. Ал 1989 жылы төрөлгөн жаран. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан билдирди. Шектүү Бишкек шаардык ички иштер башка башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына камакка алынды. Учурда Айзаданы уурдого шектелген калган жарандардын жүргөн жерин аныктап колго түшүрүүгө байланышкан ыкчам издөө иштери уланууда. Буга чейин Айзаданы уурдого шектелип 1992 жылы төрөлгөн жаран кармалган. Ош шаарында бүгүн 8 апрелде зордук зомбулукка каршы нааразычылык акция болуп өттү. Бул тууралуу Турмуш басылмасынын аймактык кабарчысы билдирди. Маалым болгондой 30дан ашык коомдук активисттер Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын имаратынын алдына чогулуп, милиция кылмыштуулукту алдына алып, коомчулук менен тыгыз байланышта иштеши керектигин белгилешти. Активисттер зордук зомбулукка каршыбыз, дагы канча адам өлүшү керек, мен коопсуз өлкөдө жашагым келет деген жазуулар бар плакаттарды көтөрүп чыгышты. Чогулгандарга Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысынын сотко чейинки өндүрүш иштери боюнча орун басары Ашым Райымберзиев жолугуп, милиция кылмыштуулукту алдын алуу боюнча иштерди аткарып, коомчулук менен тыгыз иштеп жатканын айтты. Аталган акция 27 жаштагы Айзада Канатбекованын өлүмү боюнча резонанстын негизинде уюштурулду. Алайда Чактүштө 56 жаштагы адам өрттөн улам каза болду. Бүгүн 8 апрелде Алай районунун Гүлчү айылында үй өрттөнүп, адам өмүрү кыйылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда, куткаруучуларга саат 13:33 чамасында айылдагы борбордук базардын артында жайгашкан үйдөн өрт чыккандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Өрт саат 14:05 толугу менен өчүрүлгөн. Үйдүн жалпы 103 метр квадрат аянты күйгөн. Анын ичинен 1965 жылы туулган эркек кишинин күйүп кеткен денеси табылып, Алай райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине өткөрүлүп берилди. Абайлагыла, WhatsApp аккаунттарын жаңы ыкма менен талкалай башташты. WhatsApp мессенджеринин колдонуучулары алдамчылыктын жаңы түрү менен кез келгендигин кез чайына жазды. Порталдын маалыматына караганда, пайдаланууларга сактаган номерлердин арасындагы тааныштардан жалган маалыматтар келе баштайт. Интернет колдонуучусу шилтеме же кандайдыр бир код коюлган билдирүүнү алат. Андан соң ошол эле телефонго сакталган, мурда талкаланган номерден келген SMS-теги кодду сураган кат келет. Эгерде киши буга жооп берип, ага келген кодду кайра жиберсе, анын WhatsApp аккаунты талкаланат. Адистер бул чабуул аккаунтту талкалоо үчүн жасаларын билдиришти. Биринчи иретте алар чоочун эмес, тааныш билиш болуп жүргөн адамдын аккаунтун бузуп кирип жаткандыктары айтылды. Булак Спутник эч.